Urvatlı televizyon görüşüler. Bugün bizim memanımız Kırgız Respublikası Deli Artisi. Kırgız Respublikası Madaniyetine imgesiyle işmer. SSR'dir radyo telekomitetinin atlıştığı uşu siyahtı bir top sıylıktan diyesi. Ee, Tavar Hüseyin Hocam'ın bayımıza böyle mayıkta şöyle oturamız. Yemin sözü başlayabilirler. Buna bir бұл өзі айтып келсе сөз көп анын айтпаған айтпайк ондон бирин дала кетпеп далага кетмек бұл тағдырға да айла жоқ экен қалдайша болуп ушул элүү жылдан бери ите башы кандайча башталып қалды эстеңизчи ушундан баштайлы бұл бир миң жүз ошондо мен он алты жаштан төрт ай ашкам он алты жаш ай болчумун анан фрунзедеги медициналык окуу жайын бүткөм ошол жылы анткени апам бала кезимде абдан оорлуу эле анан өмүрүмдө анда биз телевизор дегенди көргөн эмеспиз радиону укчубуз анан ойлодум ушу доктур болушум керек доктур болсом менин колум жеңил деп коюшчу үйдөгүлөр анан колум жеңил болу ушу доктур болсом апамды дарыласам тууган туушкандарымды элимди дарыласам деп оюм ушундой эле да анан мед жакшы бүттүм жакшы бүтүп анан мед кирейин деп мед ректор фатима нургазиева деген эже эле ошонун кабылдауусуна кирип калдым кирсем бир орус аял көрүп эле мени апапак кыз экенсиз кандай жашың канча деп ошентти анан өзүм баягы чоңураак айтсамбы деп ошо он алты жашты көп жактырбай он сегиздемин деп койдум анан ошентсем анда жакшы экен кыргызча билесиңби деди билем орусча билесиңби билем чала бала билем бирок так сүйлөй албасам дагы үйрөнөм дедим орусчаны анан ошентсем Біз диктор иштеп издеп аттык эле конкурс өтүп атты эле ушу көптөн бір таппай атабыз такыр иналып, келчи деп бир эле көргөндө байкаган экен бир эле көргөндө ошентип айтты ой азамат анан келдим келсем ошол кезде зариф Тұрғынбеков деген киши анан зарлык орозалиев деген бир эки ошондо алар бір элүү жашта болса керек мага жөн бір бир карыган чалдай де. анан экөө тең улуу ата мекендик согушка катышкан кишилер экен анан келдим келсе анан и келе кой деп барын түшүндүрүп айттым айтсам кичинекей бир гезитти карматты кыргыз тилинде окуп көрчү деп анан бир сыйра мындай карап туруп окуп көрдүм андан кийин орусча текст берди окуп көрчү деп окуп көрдүм окуп көрсөм анан үнү жакшы экен жагымдуу үнү бар кыз экен өтө эле жаш экен өтө кичинекей экен эми эптеп чоңоер деди ошо ойдон анан чоңоёп, ошо бойдон анан балташ каипович деген ошол кезде залкар режиссер экен телевидение дегенди билбейм телевизорду көргөн эмесмин анан отургузуп көрдү отургузуп бир мындай кара жакшынакай болгон мындай чемоданга окшогон бир кичинекей бир экран бар экен ооба анан ошондон өзүмдү мындай карасам мындай көрүнүп атам жакшы нэеме экен деп койдум бирок такыр көргөн эмесмин да телевизорду анан балташ каипович үйрөттү бул жерде бир кызыл точка бар кыпкызыл точка ошол күйгөндө сүйлөйсүң ал өчкөндө унчукпай карасың деп бирок ошол өчкөндө туруп кетпей отуруп тур деп айткан эмес экен анан эки күндөн кийин эфирге чыгарышты анан кыргызча программаны окуп баягы бүткөндөн кийин анан баягы кызыл өчөлөктө эле туруп кеттим анан аябай урушту мени кандай кызсың сен отура турбайсың карабайсыңбы отура турбайсыңбы эмне шашасың каяка шашасың деп анан кийин ошондон кийин анан түз эфир деген эмне экенин түшүнүп билип ошентип анан телевидение менен өмүрүм элүү жыл 50 жыл алтай ай иштедим ошол эми жаштыгым өзүң дагы ошол жылдары чогуу иштедик экөөбүздүн тең жаштыгыбыз ошол кездеги ошол жакта өттү толуп турган убактыбыздын баары ошол убакта ошол жерден өттү эми тамара усөновна мындай жакшы башында мен таң калып атам бир көргөндө эле билип коюптур да көрдүңү байкагыч деген кандай деги эле ошондо иш ал жөн эле баягы күргө келип күргө а тексти окуган жоксуңар да издениш керек бала болсо он алты он жетиге жагыда чыкса кандай жүрдү дегиэле мына ушул жагдайда токтоло кетсеңер ошол кезде кыргыз телевидениясы иштегенине сегиз ай болгон экен болгону болгону сегиз ай болгон экен анан жаңыдан телевидение ачылганда сайнеке жунушалиева деген актриса иштеген экен эми ал киши бир жыйырма үч жыйырма төрткө чыгып калган токтолуп калган жогорку билимдүү киши да анан ал киши бир үч ай иштегенден кийин ошол элүү тогузунчу жылдын башында лен фильм чолпон балетин тартат деп ал жолдошу нурдин түгелов деген балетмейстр эле анан Ленинградқа кетип калат декретке чыгып ленинградка кетип калат ошо бойдон іштегенге киши жоқ. ар кайсы жактан изедеп издеп ошо искра райымкулованы алып келишип қалған актрисаларды алып келіп, чыкырып ал тургай кээде көчөдөн бирөөнү жолуктурса ошону алып келіп, ресторандан баягы официантка кыздарды алып келип ошентип эле ар кимиси аччу экен да анан ошо мен келгенден мурун эки ай мурун ә, лидия тюльменко деген диктор орус тилинде алынган экен ал менден бир алты жети жаш улуу токтолуп калган кыз экен анан ал алтай ә, крайындагы рубцовск деген телевиденияда эки жыл иштеп келген экен ага чейин ага чейин анан баягы мен эми ме эчтекени такыр билбейм анан ошол лидияны карап өңдү кандай боеш керек эмне кылып чыгыш керек телевиденияга калганда дем алуу деген эмне мобуеки дикция деген эмне артикуляция деген эмне ошондон сурабасам дагы ошонун окуганынан кадимкидей карап турам да дайым башка турганына чейин турганына чейин анан ал кезде мындай запись деген эчтеке жок да трактовый репетиция болот күндүз мен саат тогуздан кечикпей келем дагы ушу саат ондон баштап трактовый репетицияны өткөрөбүз орус кыргыз тилинде Орыс тилинде дагы ошо лидиянын кандай алып жүргөнүн өзүн суроону кандай берет кимди кандай тааныштырат кадрдан сырткы за кадром деген текстти кандай окуйт ошонун баарын ошол лидиядан үйрөнгөнмүн анан режиссура боюнча ошол кезде балташ кайипович деген айтып атпайбы бир залкар режиссер бар элеба ал киши азыр қаза болған көп жыл болуп кыргыз республикасынын эл артисти деген наамды алды абдан залкар қиын киши ошол киши мага көп сабақ берді. анан ошол жылдары дооронбек садырбаев бар эле жаңы келген мединституттың институттун үчүнчү курсун окуусун таштап мен ушу режиссер болам деп келген дорынбек садырбаев иши кылып анан мен иштегенде күнүгө иштейбиз ал кезде күнүгө ошондо кыргыз фрунзедеги телевидение студиясы деп аталат анан күнүгө ушу бир жарым саат эки саат эфир болор эле эми мындай да мына иш башталып мына бир жылбы эки жыл иштеп калдыңыз мына өзүңүз оозуңуздан чыгып кетти жанагы жогоруда эки үч кишинин атын атадыңыз эми аны менен баары жакшы билебиз ошондой болсо да мына ошол башталышыда беш жылга чейин ушул кызыктуу окуялар да болду мында бир кызык абдан көп ошондо бир абдан оорчундуусун эсте калганын моки бизди көрүп отургандардай мындай бир бир чети күлбөсө дагы таң калып ии ушундай болот турбайбы деген бир ойдо болсу да ал жылдары айылдарда райондордо шаарларда бир экиден үчтөн эми көп болсо бир беш телевизор болбосо айылда бир телевизорго бүто чогулуп чогулуп көрчү экен да ооба анан кээде студиядан көрүп калып кээде көчөдөн көргөндө мени мындай таң калып ой тобо сен тирүү адамсыңбы келчи колуңду кармап көрөйүн деп мынтип колумду сылап ушинтип калаар эле да кишилер бул биринчиси анан экинчиси ушул такыр эсимден кетпейт мо китебимди да ошону жаздым эле ошол жылдары бизде бир керимбаев деген редактор бар эле ооба анан ошол киши ал мындай эле да ал жылдары мисалы үчүн социалисттик милдеттеме алынчу анан социалисттик жарышка чыгышчу ал кезде билесиз ооба ооба ошо жеңүүчүсү болчу анан моуи чүйдөн кант районунан көккөзова деген эже фамилиясы күнү бүгүнкүдөй эсимде көккөзова деген эже бир айлык планын ө, уй саны бойынша толтырған екен да ошо сүт сүттүн планын уй саап саанчы экен да саанчы экен да анан ал кишини ошол план толтурган күнү түз эфир ал кезде запись жок эчтеке жок түз эфирге чыкырып ал кишини алып келишти анан алып келгенде

Efirde söylüyorum adam kapayısız. Bakanın planlarının çeşimlerin işki aşırıp dep de başlar şunda. İşki aşırı de başta çuvda. Anan birinci söz noşunda caz bir gün ...Kerim kirim bayağı fazla kal. Ee. Anan bayağını cattı cattı anan. Ben şu bir aylık planın tolturup doğru kök gözleyici bizim mimanı. Anda mesela sizge söz verildi de, bari söz verdim. Hı. Anan krupni planımın bunda işini görsüttü. Anan bir malde мурдун деп алып туруп эле аай шорулдатып сорып туруп эле андан кейін анан ббккынын деді бвккнын дегенде эле мен өш он шыға чыга мен ошондо он жетидег кезим анан эле күлүп оператор камераны кармап таптакыр эле жыгылып калды күлүп атып ббкнын мурдун тиги баягы крупный планым алганда анан эле мындай карап ай эмне күлөсүң тилим келбей атса деді ошол жерден ишенсеңиз кара терге түштүм эмне кылаарымды билбей эле унчукпай эле отуруп калдым анан окуюн деп аракет жасайт жаны көрбейді өлімді көрөйүндүп көзү тақыр көрбөй қалып өзү өзү қайра қайра қағазды көтөрөт анан эже уланта бериңиз деп коем мен эчтеке уланта албайт анан бир маалда ай өлімді көрген ұмытып унутуп калбадымбы деп анан карач ошентип туруп нан туруп кетпедиби эфирден жалгыз анан эми кечирип ко кечирим сурап телекөрүүчүлөрдөн азыр сиздердин алдыңыздарда Қант районунан көккөзова деген саан эже болду деп койдум да. Анын де? Анын эртең менен саат тогузга бизди чакырып ак үй чакырды биздин ошол маалымат бөлүмүндө умуралиев деген киши иштечү эле аскар болсо керек ошол киши чыкырып бизди анан деген көрсөтүү Емін эмне үшін сіз күлөсүз деп анан эми бұл киши оқығанды билбейт екен кейін анан баяғы эфирден шыққаннан кейін анан қағазды оқытып көрдік да эже кандай көрсе көрсө деле вообще оқығанды билбейт екен ежелеп араң окуйт екен да болгону биринчи класстын балдары окугандай ошондой екен анан баяғы тексттен чыкпайм деп өзү эле жөн эле эмгектеги ийгилигин айтып бербей ошону туура эмес түшүнүптүр анан ошо бойдон баарыбыз түшүндүрүп айтып бердик мени режиссерду керимбаев аксакалды үчөөбүздү чакырыптыр анан баарыбыз түшүндүрүп айтып бердик ошо бойдон анан алар дагы күлүп тим болушту эмне болот алар болгону болгонк эсимден кетпейт анан кээде баягы биз район областтар баяг өздөрүнүн милдеттемесин аткарганда түз эфирге келишчү да ооба ошондо келгенде аябай көп киши келет репетиция жасай албайбыз студия бирөө кичинекейо жарымына оркестрди отургузабыз мисалы үчүн ошол кезде эл оркестри бар эле анан түз эфир келген кишилерди анан ошондо биз алып баруучулар кадыржан жолдошов мен же октябрь эмилов мен экөөбүз алып барганда мындай кичинекей ак кагазга фамилиясын иштеген жерин жазып коюша жазып коюп туруп анан төөнөч менен мындай акырын сайып коер элек колтук жагына мындай ар басып өткөндө ошону карап айткандай кылыпчы антпесек эмиле келген кишини кайра чыгарыш керек болуп эфирге чыгарыш керек эле ошол убакытты дагы эстейм анан ал кезде жетимиш төртүнчү жылга чейин таптакыр эфир түз эфир эле 15 он жыл э түз эфир эч кандай пленка деген жоқ. ал кезде жаңылыктар болот жаңылыктар болгондо он алты миллиметровка деп пленка кичинекей мындай кичинекей пленка менен жаңылыктарды тартчу мисалы үчүн биздин республикабыздын башчысы Бір пленум өткөрсө же болбосо бир салтанаттуу чогулуш болсо аны тартып ал пленканы проявка жасап үч күндөн кийин берчүбүзоа анан ошондо дагы пленка чыгабы жакшы же чыкпайбы ал дагы бир кудайдын өзүндө болчу да мына эми сөздөн сөз улайлы мына жанагыдай кызык факторлорду айтып атасыз турмуштук да бул өзү бул жерде кесипкөйдүк да мен сурайын дегеним мына ошол жылдары бир топ сонун залкар адамдар бар эле маданият адабият эми көп эми ошолордо да бир кездешүү бир жакшы мисалы үчүн ошол ичинде саякбай мыне айтулуу саякбай кезиккен экенсиз эми башкасын айтпай эле ушул сакен менен болгон бир жолугушууну эстесеңиз мен ошондо өтө эле жашмын өзүм анан сөзсүз түрдө баягы студиянын ичин карап коноктор келгенде меймандар келгенде эмне жөнүндө сүйлөйбүз деп баягы аракет кылар элек берилген суроолорду ойлоп анан саякбай каралаев келет деди бул киши биринчи жолу телевизорго чыгып жүрөн чыккан экен ошол жылда чыга элек д ага чейин чыга элек экен телевизор деген эмне экенин да билбейт анан келип мындай карап мен көрүнүп атам деп койду өзү мындай анан мындай толугураак каратору кара тору киши экен менин көзүмө ошондой көрүндү да анан моркиндей бир стаканга Сармай май келді өзі. өзү ала келгенда ала келип анан ал жерде стол деле жоқ бізді ал кезде телевиденияде кандай момундай шырдақ, ал шырдагыбыз ептеп-сеп септеген бірдеме, анан бир төшөк койду ошол эле манауп мандажды окунуп ал киши отурду анын жанына көлдөлөңгө мен отырдым. анан бірінші жолу көгүлтүр экранға шығып атады. Біздің ұлы урматтуу манасчыбыз саякбай каралаев аксакал деп ал мен сөз бердім анан ал киши баягы манасты айтып баштады аябай ушундай бир берилип баягы чачырап ушундай толкуп ташып ушинтип шумдук айтат экен анан анда санда баягы сары майдан жутуп коет таң калам ой тбо кудай сары майды көрсө баягы сүйлөгөндө тамагына кичине оор болот деп ошо связкаларына кичине оор болот да анан ошол сары майды иш көрүнөт да ошол жылдары uh -huh. анан бүткөндөн кийин биздин баарыбызды мындай көп жактырган жок да uh -huh. абдан булгандай кандай тердеп кеттим uh -huh. светиңер да шумдук экен деп ал кезде uh -huh. камеа камера абдан баягы советтер союзу чыгарган трубкалар болчу да uh -huh. камералар сөзсүз түрдө мындай студиянын ичи дагы ысык анан кплдар деп койчу свет берген жерде абдан чоң аппараттар uh -huh. анан аябай ысып кетсе керек анан бирок негизи өзү жактырды ошо биринчи жолу чыккандыгынчы анан дагы бир мисалы ушу бакен эжени бакен эжени мен ушул кишинин курманбек спектаклин аз болгондо бир он жолу көрдүм анда ошо тейитбекти мукем муратбек рыскулов ойнойт айганышты бакен эже анан ушул киши менен бир чыксам эфирге деп өзүм ойлоп коер элем да анан ал кишини эфирге алып келишти анан эле калтырап титиреп эле ушинтипэеү сүрдөп эле ой эже коюңузчу сиздин спектаклиңизди мен канча жолу көрдүм күнүгө элдин алдында сүйлөйсүз оюн ойнойсуз рольдорду ушунчалык сонун ойнойсуз анан ушунчалык сулуусуз деп ушундай жактырам деп мактап мактап жок мактабай эле чынында эле ушундой болчу да болгону анан айтсам ал киши ай ай аай мен андан көрө он спектакль ойносом оң болчу қара кара темириңердин сүрү жаман экен дакаратм кара темирдин сүрүнөн кыйналып турам деген ошол эсимде анан чыңгыз төрөкулович айтматов биринчи жолу ошол элүү тогузунчу жылы эфирге чыкты ал киши менен аңгеме алып бардым алымкул үсөнбаев осмонкул бөлөбалаевтер ат минип студиянын аркы дарбазасы жагынан келишип ал кезде микрофонду берип ошолор ырдап эфирге аларды дагы айтып биздин меймандарыбыз біздің залкар акындарыбыз деп ошентип айтып аларды эфирге биринчи жолу мен жанында болуп сөз беріп, биринчи жолу чыгардым эле ал тургай мен бир сизге бир да бір учурда айтып өтөйүн азиз абдыкасымович салиев деген абдан бир актд чечен чеченоучоң анан ошол киши кыргыз илимдер академиясынын член корреспонденти эле ошол киши студияга келгенде биз дикторлор алып баруучулар коркуп турар элек ал кишиден анткени баланчанчы числодо түкүнчө деген көрсөтүүдө момундай ката кетирдиңер мисалы үчүн жаңылыктарды окуганда француз тилиндеги сөздөр баланча басым менен айтылат орусчасын аягынабы ортосунабы аны оңгусуна же мүчөсүнөбү ошонун баарын беш колундай билген абдан ушунчалык интеллектуалдык деңгээли бийик киши эле анан ошол кишиден биз мындай сезип турар элек анан бир жолу ошол киши менен аңгеме алып бардым кыргыз маданияты жөнүндө кыргыз телевидение радиосу жөнүндө ооба анан эми бир топ нерселерди айтып эле такыр токтобойт такыр токтобойт албайт тоқтата албайм азиз абдыкасымович бізге бізге берилген убакыт Қой кой тур эчтеке мен бүтө элекмин деп анан ептеп атып бүттік көрсетті. анан бүткөндөн кейін мен аябай мындай айтышты да эми алып бара албай койдуң бул кишиге алдыртып ийдиң эмне үчүн ошо токтотпойсуң керек жерде токтотпойсуңбу деп эле анан ана мындан кейін мен бұл бұл көрсетуде барын айтқан жокмун эми мен дагы келем ба тамара деп мен қайра қайра кайра анан ошондон кийин айттым азиз абдыкасымович мен костюмуңуздун биагына бир кичинекей жип байлап коеюн тартып и ошону мен сиз баягы жакындаганда ошону тартып коеюн эгерде ошол тартылганда токтосоңуз анда түз эфирге чыкыралы токтобосоңуз мынакей мага күнөө коюп атышпайбы дедим ошол дагы бир мени көргөн сайын күлүп калчу баягы жибиңди даярдадыңбы көптөн бери чыкырбай калдың деп ошо жибиңди таппай атасыңбы деп эми мындай да жанакыдай маданият адабият ишмерлери жана азиз тиги азиз салиев менен болгон кызыктуу окуяны айтпадыңызбы ошол эле сыяктуу жанакы осмонкулдар ат менен келди тиги короодо тосуп алдык деп атпайсызбы ошол да бир эскере кетсеңиз а жөн эле бир экөө сезэмес да ал эми алымкул үсөнбаев абдан нурдуу жүздүү орто бойлуу киши эле осмонкул аксакалга караганда анан мени көргөндө мындай сылап минтип жакшы кыз өзү чоңоет бат эле жакшы жакшы сүйлөйт деп ушинтип мени сылап койгон эсимде ушу замирди көргөндө да айтып калам атаң абдан нурдуу жүздүү киши эле мени ушул дайым ушинтип сылап жакшы кыз өзү жакшы сүйлөйт деп ошентип алымкул аксакал айтканына мен эмгичекти ушу эстеп сыймыктанам ошо кишини көргөнүмө анан баягы эфирге бергенде алар ат менен келип майрам күнү чыкканда ат менен келип келгенде микрофонубуз жакшы иштебей баягы минип келген атты мындай петличка жок эле да ал кезде эч кандай эчтеке жок анан звукорежиссер микрофон оператору аркасынан чуркап баягы микрофонду кармап кээ бир сөз угулуп кээ бир сөз угулбай ошо бир жолу чыгышты эле өздөрүнө да көп жаккан эмес бирок биз ошол осмонкул менен алымкул ақсақалдардың келгеніне аябай сыймыктанып ал киши менен ал кишде ал кезде сүрөткө түшөлү десек жоқ деле жок жок да эчтеке жоқ. мен азыр абдан қапа болгонум ошол жыйырма жыл түз эфирде иштедим ошодо ошону бір жазылған бир жазылган эчтеке практический жок киностудия деле жазбаптыр бир эле бир эфирге отуруп отурган жерим жазылыптыр андан башка эч кандай запись жок кезде видео запись монтаж деген тақырып болған емес мына азыр экөөбүздүн сөзүбүздү жазып атышпайбы ооба ал кезде эч кандай запись жок бүт болгону гана түз эфирге кечинде күндүз репетицияга келишчү трактовый репетиция деп койчу кечинде эфирге келчү сүйлөйт да кетет эч башка эчтеке жок болчу эчтеке болгон эмес эми ошентип отуруп жанакы мына могу китептериңиз эки китеп чыгарган экенсиз мына эми китеп жазышты деле баякы өзіңізді башыңыздан өткөзгөн жазылды албетте кандай кыйынчылыктар болду кантип өсүү болду э кеп ушунда да мына ушул китептеги мына өсүү кандай жүрдү дегие өзүңүздүн жеке өзүңүз Егер де мен жаныңызда түздөн түз жүрсөм эгерде мындай эми бизн радиодо бөлөк жүрдүк мен анда ошо жалгыз эле фрунзедеги телевидение студиясын көрчүбүз да ооба кичинекейимден мен тырмактайымдан ушул аблезим ниязовдун үнү клара нурзубаеванын үнү валентина гонтер зинаида грибкова ушулардын үнү менен өстүм да анткени мектептен келатканда ал кезде бизде сумка деле жок бир баштык тигип беришчү таар баштык болчу таары эмес бир чүпөрөктөн баштык ошону сүйрөп чарчап саат бир ченде келатканда мен үйгө жеткичекти бир кара бир чоң радио бар эле тегерек ошондо фрунзеден сүйлөйбүз фрунзе убакыт боюнча о он үч саат деген үндөр ошону үйгө баргычакты кайра кайра кайталайм ой тобо ушундай үндөр болот экен э деп мен көбүнчө ошо радионун үнүн анан ошол жылдары капар алиев деген кыргыздын левитаны кандай ушул кишинин үнүн укканда бир жолу мени турсун нуралиев кутмандуу болсун күнүңөргө чакырыптыр анан бардым барсам капаралиев ат. көркүп баягы кишини көрүп коркуп калдым да аябайп л сүрдөп эмне дээримди билбей эле ошонтуп калганым сезип жакшы кыз өзү жакшы кыз кой антпе деп койду көрүандагыкенда разу коркуп кеттим да таптакыр эмне кыларымды билбей эле анан кутмандуу болсун күнүңөрдө окудук ошол запись эмгичекти бар жазыганыки эки күнеен капаралиев менен эккүн менен окудум анан ошол замат биз бүткөндөн кийин нежелайтельс деген обаиите ошол ленин премиясын алды мамлекеттик ленин атындагы сыйлыктын ә, лен лауреаты болду ооба анан эч кандай окубай ошентип турса эле ошол нежелатеьс адам деген поэмасын алып келди капаралиевкеб окуңуз азыр срочно бериш керек эфирге деп ооба көз жүгүрттү дагы чаа мен жанымда отурам эми бир жолу жаңылып койсочу ошончо текст үнүн айтайын үнүнүн кооздугу окуганы просто таң калып ушунчалык таң калдым ой тобогудай бо дагы жаратылышынан жаралган алып баруучу экен бир окуганда эле бир окуганда эле запись бүттү деп бир окутуп гана тим болду андан кийин анан радиодон мен ошо моки пленумдардын чечимдерин съездин чечимдерин ошолордун докладдарын беш сааттан окушат аблезим ниязов бекташ акматов ошолорду укчумун укканда эми алар дагы ушул шашпай отуруп чайды коюп коюп жанына сууну анан ошону таптакыр ошо башынан аягына чейин 5 саат окуп чыкчу мисалы Левитанды юрий борисович левитанды биз москвага окууга барганда биринчи жолу сталин ошол өзүнүн съезддеги сүйлөгөн сөзүн докладын ооба алты саат окуптур да ошоны өзі өзі кімді кимди албай угуп отырып анан львитандын ким экенин ошол киши баамдаган анан азыр дагы мен ушу азыр дагы бу россиянын жетекчилерине таң калып өзүмдүн бир кандай десем ушунчалык баягы чыгармачылык адамдарды сыйлаган адамдар экен деп ойлойм да мисалы жакында Игер Кириловтың ұшу үлгері 58 жылы, 57 жылы диктор, телевинеге диктор болып келген Алпарычу, ұшу ұны 85 жылдығы болды. Ұшу Путин, Владимир Владимир чөзі үйіне барып, ұшу да? э, үл беріп, рахмат сізге, ұшу сіздің мектеуіңіз менен дикторлық іш емгі чекті, жогорку деңгээлде россияда деп алып баруучулук деңгээл алып баруучулар сизди угуп үйрөнүштү деп ошентпедиби ошондо мен андан кийин анна шатилованын юбилейи болду совет рсссрдин эл артисти алып баруучу диктор болчу анна шатилова боді, қыр, ә, ілертісі, алпаруць, боді, ага медведев барды медведев чыкырып келип кадимкидей эмес премьер министр дикторлордун өзүңүз билесиз дикторлордун чыгармачылык өмүрү могу балериналардай ооба бир замат чындап келсе чындап келсе мынакей роза рыскелдинова деген кандай сонун дикторубуз бар эле жолдубай кайыпов деген кандай дикторубуз бар эле маргарита михайловна булатова деген кандай сонун дикторлорубуз бар эле ошолордун баары мынакей унутул калды эми тамара оксойоа сөздү дег бирде башкага бурууга туура келип атат мына кыргызстандагы жанагы дикторлор алиевтен баштап жакшынакай айтып өттү кыска болсо дагы мен эми москвага барган жана кирилловдорду эскерип атасыз ушул жактын таасири өзгөчөлүгү бар бекен деген эле мындай өзгөчөлүгү аябагандай экен алтымыш сегизинчи жылы ошондо мен жыйырма беш жаштамын биринчи жолу советтер союзунун дикторлорунун окуусу болду эки айлык эки айлык эмес он беш күн болду да он беш күн дем алышы жок күн түн ушу бүт союздук республикалардан он беш союздук республикалардан келишип анан бизди экрандан көрүп эмне көрсөтүүлөрдү алып барыалабы орусча сүйлөй алышабы деп анда мен эки тилди алып барып калгам кыргызстандан канча бардыңар кыргызстандан жалгыз мен бардым да жалгыз мен бардым анан ошондогу сүрөттөрүмда бар тиги биздин жанагыт қы, қы, ктркнын музейинде илинип турат ошол жерде бүт дикторлор прибалтиканыкы кавказдыкы бүт баарыбыз келдик анан келгенде баарыбызды баарыбыз юрий левитанды көрсөткүлө ошону угуп көрөлү ошол кишини көрүп көрөлү өзүн көрөлү өзүн көрөлү деп левитанды көрдүк ал кишиге таң калдык баягы говорит москва деп айтканда жөн эле баягы жер титіреп түгөр жер титирегендей болып ушу барыбыз бала кезибизди эстеп ошентип абдан разы болдук левитанды көрдүк анан ошол кезде бизди окутуп көрүп эфирден сүйлөтүп көрүп репетиция өткөрүп көрүп анан мени айтты сиз кичине мындай чыгыштын дикторлоруна окшогон япондорго окшогон киши өңүңүз ушундай экен экранда бизде бир үч ай иштеп кетпейсизби деди ошондо ошондо баягы конкурс өткөргөн өткөрүштү дагы анан мен ошо жактырышып айтты да ушу үч ай иштеп кетпейсизби деп анан балам жаш өзүм дагы үч ай бил жерде тура албайм деп ошентип анан отказ бергенимди ишенсеңиз эмгичекти ошону ойлойм да дан көрө ошондо барып барып иштеп көрсөм болмок экен деп анан ошондо ошол дикторлорго жасалган мамилени ошолордун ә, грим гримерныйынын ошолордо ә, ә, ә парикмахерский бар экен дикторлорду карагандар ар бир киши эфирге чыкканда ә. мисалы үчүн ә, түз эфирге келерде бир кабинетке киргизип музыка уктуруп анан баягы кишинин жагдайын оңдоп кичине өзүнүн көңүлүн көтөрүп сезимин көңүлүн көтөрүп кичине анан түз эфирге чыгарат экен ошонун баарын көрүп таң калып келгенбиз анан көрсөтүүлөрдү даярдаганда ал кезде аларда видеодо запись болчу анан бир концерттик номерди бир күн бир жарым күн тартышат экен а биз болсо бир бир саат жарым сааттын ичинде бүтүрчүбүз да ошолордун баарын көрүп анан чыгармачылык өсүш ошол болот экен анан күнүгө эфирди көрөбүз күнүгө ошондо анан үйрөндүк эми өстүк эми москвадан белгилеп келели мынау тегерегибизде ташкент шаары бар ашхабад шаары бар дегендей дүйшөмбү деген бар муну ич бар дегендей тегерегибиздей өзүбүздөн башка 4 республика ушул жак барып ушул жактын дикторунун таасирин көрүү угуу болдубу сөзсүз түрдө болду ташкентте галина мельникова деген диктор бар эле насиба камбарова насиба ибрагимова деген алардын баары бизге эчтеке роза рыскелдиновага да беришкен жок эч кимге звание бере алар уже өзбек республикасының емгек сиңирген артистері, андан кейін ел артистері болып, раистер аларга эфирден e, машине белек берип түшті. а бізді болсо мындай кішіне мындай қатурақ қармашты да жаш кезибизде аябай Бізді жылдыз деп эч ким айтчу эмес ооб ел эл таанычу кеп анан казактардыкы дагы лазиза Ласкер ласкерсеитов абдан Қазақстан, біз қай жерден жолукчубуз алар менен ал жылдары советтер Союзында телевизиондық фестиваль деген болчу Біз программа менен москвада да программа жоқ ар кайсы республикаладен ар кайсы Аргайсирес. мисалы үшін, кыргыз республикасының адавиятының жана маданиятынын москвада болчу москвада ошондо кремлевский дворец съездовго жана съездер колонный зал дома союзов деген жерге кыргыз республикасынын маданият маданиятынын күндөрү искусствосунун күндөрү болуп концерт берилчү ошол концертти эки тилде мен ошол кремль дворецинде дагы колонный залда дагы эки тилде мен алып барчумун анан ошол кезде биз жаңылыктарга чыгарчу бизди центральный борбордук телевидение анан ошондо бизди кыргыз республикасынын маданият күндөрү өтүп атат деп бизге бизден интервью алышчуоба ошентип анан студияны да көрчүбүз анан көп жылдар бою мобуки прибалтика өлкөлөрүндө телевидение менен радионун фестивалы өттү ошондо он беш союздук республиканын дикторлору жетекчилери менен барчу ошондо прибалтиканын телевидениясын көрчүсүң анан казактар өзбектер түркмөн таджиктер менен чогуу болчубуз анан уфа шаарында башкирияда эки жолу фестиваль болды, телевизионды фестиваль болды. ошондо 3 сааттык программаны алып барып сөзсүз түрдө республиканын кыргыз республикасынын биринчи секретарын турдакун усубалиевичти тартып 10 минут а киши сүйлөп анан калган концерттерди берип анан берки артисттер менен концерт алып барчубуз анан көп мындай эми советтер союзунун бүт эле өлкөлөрүн кыдырдык анда программа менен анда видео деген видеону жазып коюп жибериш жок яуфка салып алып өзүбүз көтөрүп барып uh -huh. ошентип өткөрчүбүз тамара уксоновна мындай да мына балтика жээгиндеги үч республика республикаөндө жакшы эскерип өттүңүз ошондо бир өзгөчөлүк табылдыбы бар бекен мындай бир тили да башка дини да башка мындай болсо дагы мындай чеберчилиги кандай экен алар ошол жылдары эле аябагандай көтөрүлүп жогорку деңгээлде иштешчү мисалы эстониянын телевидениясына барып мен ошол жылдары аябай таң калдым эле мисалы чүн москвада борбордук телевиденияда болбогон техникалар эстонияда бар болчу ошондо эстонияда петличкалар бар болчу москвада петличка келе элек болчу ошондо эстонияда звук цех өзүнчө үн жазган цех өзүнчө операторлордун өзүнүн комнатасы ушундай аларды аябагандай техникалык жактан жабдуулар аябай жакшы болчу прибалтикадан прибалтика өлкөлөрүндө латвия Республикасына кыргыз республикасынын маданиятын адабиятынын оң күндігі болду ошондо мен латвиянын театрында концертін алып бардым анан үч сааттык программаны алып барганбыз анда сөзсүз түрдө бизди ошол экранга чыгарып ар бирибизди айтып таныштырып эл менен ошентчүбүз мен көркөм чыгармалар боюнча бул радионун алтын казынасына көп жаздым эле бирок алтын казына баягында иши кылып күйүп кетти анан дагы өзүңүз жакшы билесиз аооб тигил болду бул болду болуп бир топ записьтерим жок алтын казынада жок болуп калыптыр бир кээ ошол алиев менен капаралиев менен жазган көрсөтүүм анан дагы уктуруум анан дагы бир уктуруулар анан жакын мен мындан бир 5 жыл мурун жок 3 жыл мурунго же 4 жыл мурунбу моуки телевидение менин өмүрүм деген китебимди өзүм окудум ошону фондко алыштыбы алган жокпу биле албайм эмгичекти ошону окуп бердим анан эми ушул алыкулдун ырларын окусамбы деп ойлойм анан эсенгул ибраевдин бореки акыркы публицистикалары ообоб публицистикалык ырлар шүн ушунчалык шумдук ошол ырларды укканда азыр мен іштейм, чығыш университетінде иштейм де, ибраев журналистика кафедрасында kafедер... профессор ол. анан ошол кафедрада біз жылына бір жолу фестиваль өткөрөбүз да? конкурс өткөрөбүз студенттер аралық ошол эсенгул ибраевдин шығармалары бойынша конкурс жанагы улут болсаң, тілім менен улутмун деген ошол поэманы укканда ишенсеңиз кыргыз болгонуңа сыймыктанасың ошолорду окусам деп ойлойм бирок убакытты өткөрүп жибердим көрүнөт го өтүп кетти эми ушул жанакы бул педагогика тармагына бурулганыңызды айттыңыз мына жанагы чыгыш университетинде мугалим болуп иштеп атасыз канча жыл болуп калды он сегизинчи жыл февраль айында сегиз жыл болот ошол чыгыш hmm. университетинде журналистика кафедрасында эсенгул ибраев профессор болу иштейм анан эми ойымда оюмда ушул мореки улуу муундар шакирт ээрчитип анан өзүнүн өрнөгүн чыгармачылыгын ушул жаштарга калтырса деген ой мени дайыма түйшөлтүп түйшөлтүп турчу анан ушул жерден ушу сабак берип телерадиодо алып баруучунун чеберчилиги деген сабакты алып барам журналистик шығармашылықтың негіздері деген сабакты алып барамын ошол жерден ошол жерден телевидение мен радионун теориясы жана методикасы деген сабактарды алып барам ушуларды алып барып ушуларды окуп анан баягы теориясын айтып анан практикалык жүздө мынакей ушул көрсөтүүнүн деңгээлин байкап көрөлү силер менен деп көрүп кээде эфирде даярдалып аткан өтүп аткан программаны карап ушуну көрсө көрөлү силер оюңарды айткыла мен айтайын анан бир тыянакка келели ушундан бир нерсе анализдеп чыгара аласыңарбы мисалы үчүн ушул азыр жүрүп аткан телевидениеда дмитрий киселев деген алып баруучу бар ушунчалык анализи күчтүү моуки жумалык жыйынтык итоги неделин алып барат мен айтам да ушул бізге бизге москвадан корреспонденттер келип россиядан бир сюжетти тартышты бир жолу бир жолу ошол эле сюжетті ошол эле күнү россиядан итоги дмитрий киселев берди экөөнү анализдеп көргүлөчү айырмасы кандай бул эже айырмасы ким ким кандай бере алды кеп ошондо да киселев үч мүнөт берди биздики 10 мүнөт берди ал кеп ал минутунда эмес ошонун маани маңызы кандай ошол биз эмне болуп атканын анализдей алдыкпы бул ошол чогулуштун бизге эмне кереги бар эле ошону айта аласыңарбы деп студенттер менен ушул бир топ практикалык иштерди жүргүзөбүз ошол баягы элүү жыл иштеген телевидениядагы радиодогу өмүрүм ошонун пайдасы ошол жаштарга айтып мына ушуну ушинтип түшүнсөңөр могуркини мындай көрсөңөр эфирге чыкканда кантип даярданыш керек мынатүз эфирдеги болгон ар бир кырдаалга кырдаалдан алып баруучу кантип чыгыш керек өңгөнү коюңуз убакытты бөлүштүрүү кандай болуш керек кандай сүйлөш керек ошолордун баарын эми ошо жаштарга бергим келет ошолорго үйрөткүм келет анан бир убакыт өткөндөн кийин мисалы бир жакшы алып баруучу чыкса же бир жакшы журналист чыкса мен ушуну ушул жигитти ушул кызды окуттум эле деп колуман келгенди ушуга үйрөткөнгө аракет кылдым эле деп сыймыктангым келет Tamam yok söylüyorum. Ben bir şey ettim o yerde sizden çoğunuzda ulamında öyle geliyor oturum. Albette çarak değil yüzü işlediniz. Televide cürdünüz. Bırak bir pedagog çağı kıyıçılığı öyle olsa gerek yok. Başında albette çeversiz bu çağıran. Bırak çeverçilikli dağı çarak başka bir küçülük oluyor oturum. Bu çağı da çoğduğunuz. Ayavay birinci yılları açık ayetten kıyın aldım Ayavay. мен эмги эмгичекти сегиз жыл мына сегиз жыл болуп деп атпаймынбы эмгичекти мен ушул жогорку окуу жайынын бардық маселесин билем телевидение менен радиодо билем деп айта албайм жок мүкүндебейси бүт баарынан сурайм сабака сабак бергенде кандай кырк беш мүнөттү кантип бөлүш керек 80 мүнөттү кантип өтүш керек жакшы мугалим дегендин сабагына кирүүгө аракет кылам үйрөнөм сурайм эч кимден бир мындай бир мен сурабайм мен баарын билем деген жеринен андай нерсе менде жок анан ушуну барып үйрөнүп анан ачык сабак деген эмне блооба мисалы үчүн мени ушул жанагы илимий советтин мүчөсү кылып коюшту ученый советтин бул деген эмне кандай маселелерди карайт эмнени айтсак болот эмнени айтпасак болот ошонун баарын сурайм анан өзүмдүн бир тууган сиңдим көп жылдар бою ушу жогорку окуу жайларында иштейт профессор ал нарынгүл кусейновна деген анан сөзсүз түрдө андан сурайм бул кандай болот тигил кандай болот деп анан ошентип үйрөнүп үйрөнүп биринчи эки жыл аябай кыйналдым албетте аябай кыйналдым анан эми болсо азыр көнүп калдым бирок мунун бир жакшы нерсеси могуки жаш өтүп кеткен кишиге ушул дайыма окуп үйр көрүп үйрөнүп билип турушуң керек экен да мисалы үчүн мен ошол мо русский славянский университетте крсууда журналисттерди кандай окутат экен қандай ошолордун бир тажрыйбасы методдору бар экен ба, деп ошону билгим келет өзгөчөлүгү кандай экен мгудун бирөө студентимин десе мгуда кандай окутат экен ошондо кыйын тың журналисттерди даярдайт деп ошону дагы билгим келет көп нерсеге ушу бир аракет жасайм эми анын жыйынтыгы кандай болот аны турмуш көрсөтөт ушул телевидениянын кызматкерлерин айрыкча пенсионерлерди өмүрүн ушу телевиденияга арнаган кишилер бар бар бул телевидения менен мындай айтқанда бір ооруп алсаң такыр айыкпайт экенсиң туура а айыкпай эле ошол эле телевиденияны телевизордун жанынан элетегереин айланчыктап эле кеткиң келбейт анан ошо телевидениянын кызматкерлерин пенсионерлерди өмүрүн телерадиого арнаган бүгүнкү иштеген жаштарды бүгүнкү иштеген кызматкерлерди баардыгын ушул майрам менен чын пейилимден куттуктайм өмүрлөрү узун болсун ушул чыгармачылыктын арасында чыгармачылыктын үстүндө дайыма ийгиликтерге жетіп жашай беришсин бүгүнкү биздин маектешибиз кыргыз республикасынын эл артисти ссср радио телевидениясынин дагы чоң отличниги мына белгилүүна эртеден бері элүү жыл иштеди деп айтып аттук сизге эң мынабүүн көрушілер чоң чоң рахмат айтады анын ичинен мен де сізге чоң рахматымды айтамын ең башкысы дениңиз сак Ушул чыгармачылык сапарда жүрө бергез. Да бир жолу рахмат.